9. Est-ce que tu le goûtes, je pense tu veux. Кашрок дуйдамыз өткөн айылга барганда нарында видео калып калыптыр. Мен те нарын ош кетти анчып те. Ал күтүп турасыз нарындан эле. Мен эле өткөн ош кор келгиче күттүм арга жанды койбой. Барып эле ош кор, барып эле ош кор. Турасыз. Ой жмоттор. Ой меч, меч. 5 сом эле ме? Ай. Ай, тугай, тугай. Та 20 сом жетип калган жерден чыгат. Э, официант өткөн 2 соктан калып калган ошон. Эмне кылчу? Мен сөйлөп кылчу мына. Анан балдар болуп чоң той болгонбуз да үңкүркө жеткинде бирөө дарк деди. Эй, ким дарк деп эмне дарк деди? Жок, жана жанына дарк окшош бирөө чыга калыппай кыз жүрөгү түшүп калды. Ой, эй ушул эле коркунучтуу окуябы? Эй мына мен башыман өткөнүн окуяны айтып беребизби? Эй силерге калып бирок мага чыны. Эй бир жолу караңгыда ат чаптырып тогойдон карышкылардан качып келген. Артыман башкалар кабыл алган колорун качып келген качып келген. Оң жагын карасам оң жакта тоо туруптур тоонун этегиндечи үңкүртүптүр үңкүргө кире карштым. Ат тыска калтып салдым. Каршыла жээбизинен да кирип барсам эле от күйөт да жанагы мүмкүн ичинде от жалындап кетип үстүндө казан туруп туруп мен отко барып жүрүнүп турсам эле артыман бир келсе мындай жүрөгүм лок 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 деп мен артыма карасам здоровый төрт киши туруп тур эмне мендеби и сендей да карап эле эй майлуу экен майлуу экен жарайт жарайт деп эле а ва ва деп деле төртөө көтөрүп деле мени казанга салса болбодубу казанга салып эле кайнатып баштады кайнатып атып оттордон салып атат бирөөсү алып келип чөптөр салып баштады от үстүдө чөп салды 30 ашык чөп салды мен санап атмын шолпон дамын чыгарайын деди окшойт эти жүч кетти бирөө артып өтүп бирөө далага чапкылап чапкылап стейк чапкылаган эле чапкылап эти жибити деп кыйкырганда бирөөсү келип деле давай давай демдегиле деп деле үстүмө жаап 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 эле чөптөрдөн жаап төшөктөрдөн жаап эле демдеп салат анан аш деп дейт ошондой эле демдеп салып демдеп чыдады бир саат демдеди эй бышты бышты деди бирөөсү алып чыккыла деди мен эй мен бышкан жокмун десем болбой эле алып чыгышты алып чыкканда мен шын майлар шылынып калган май жок менде таксиндер кеткен денеден шылактар чыгып кеткен элестет өзүмдү сергип эле сергүү сезип элечи сергек болуп эле жыргап эле рахмат жигиттер рахмат деп эле кол каяктан болосуң анан сен асыл меткежиден деп жанагы жалга чапкылаган массаж экен массаж укмуш экен тигин солсо жанагы фитобочкага салат экен укмуш экен эмнеси страшный мунун эмнеси коркунучтуу эй силер мени семиз кезимде көргөндөрчү жаман коркмоксуңар жаман страшный болчумун дейт ооба билем жигиттер даярсыңарбы силер фитопочка эметер эле мен массаж жасай берейин ооба массаж жасайбыз фитопочка барып келели